Yani aldığımızı vurdum, aldığımız çık gitti. Şimdi kegenden beri taş onlayımız, uyarı onlayımız bari bir sel geldi, yağmur yuvardı. Cazayları Beşkepelikler üçün oor kündürdüm olup kalan. Katucağın can üyü içine çeyin kirip, Altırgay Bahtaraktarga çeyin ağız gidedi. Bul jolku selde Aslanovtardın korosundan ötüp, kampasını alıp кеткен. Жардам көрсөтүлбөгөндүктөн жыл сайын өздөрү оңдоп алышчу. Ал көрүнүш бул жолу да кайталанып калабы деп тынсызданып турушкан чагы. Жардам бермейди. Пул берсек келади. Көргөнү, чакырсак келади, көрүп кетип барады. Бинасы десе наалигини төлөсөк, өзлөрүнчө соо алдың дейди. Кандай өзүбүзчө соо аламыз балам? Тилсиз жо Адахамжан Мирзаевдин жаңы курулган 2 бөлмөлүү турагын алып кеткен. Болжол менен 100 000 сомдун тегерегинде зыян тарткан. Ага кошумча электр мамычасы жана газ куурлары кетчү жер да авариялык абалга кептелип коркунуч жаратууда. Буларды Бешкепи айылынын тургуну Адахамжан Мирзаев айтат. Тагыда бактымызга диндей бетон бар. Ошо бетондун даражасы күчөп турупту. Агарда бетон болмаганда столбаям кетерди. Тагы янбашта столбанын янбашта газ өткөн. Вес махалла столба нумадан электроэнергиядан пайдаланат и нумадан газдан пайдаланат. Агарда түшүп кете турган болсо жүдө каттык нума ущерб келип жатат. Мына 380 вольт кеткен берди. Бүт тамларга түшөт, хамасынын үйүгө түшөт. Бу 380 вольт деген күйдүрөт адамды деген. Бешкепеде жабыр тарткан үй бүлөлөр четтен чыгат. Тилсиз жо ар бир кожолуктун короосуна кирген. Анын ичинен 8 үй бүлөгө чоң зыян келтирген. Алар мамлекеттен жардам күтүшөт. Ал эми өзгөчө кырдалдар министрлигинен жардам берилбей жаткандыгын үйдүн кызыл китеби жоктугуна байланыштырышат. Эгерде селдин кесепетинен турак жай жабыркаган болсо, мамлекет тарабынан жардам берилген жолдору бар. Ошо суу да берилет. Эгерде үй турак жай урап зыян тарткан болсо, ошо 200 000 суу да берилет. Суу да Гострой тарабынан берилет. Сууда берүү үчүн ошо турак жайдын мамлекеттик актысы болуш керек. Мамлекеттик актысы нотариус аркылуу залогко коюлуп, анан ошол 200 000 сууда берилет. Кара Суу райондук өзгөчө кырдаалдар министрлигине Бешкепеден 2 арыз келип түшкөн. Эми кызматкерлердин текшерүүсүнөн өткөндөн кийин гана жардам көрсөтүлөт. Ал үчүн жашоочулар үйлөрүнө кызыл китеп алышы шарт. Эскерте кетсек, 7 апрель күнкү катуу жааган жаандан улам Ош шаарындагы 40 имаратка зыян келтирилген. Облустун Төлөйкөн, Кызыл Суу жана Папан айыл өкмөттөрүндө селден жабыр тарткандар катталган. Асанбек Каракозиев, Адина Досумбетова, Айбек Ибрагимов, Антымак.